Чузак айында Кабарма Токой чарбасынын аймагында жайгашкан Акчаа участкасында союз маалында эскирген колдонуудан алынган жана тыюу салынган уулуу химикаттарды көмүү иштери 1973 жылдан 78 жылдарга чейин жүргүзүлгөн. Бөлүнгөн участканын аянты 1 гектарга жакын, тактап айтканда 90 сотик жерге көмүлгөн. Аталган участкада сунушталган көмүү элестерине ылайык эскилиги жеткен органикалык булгануу толуктуу. Мындайча айтканда биринчи класстагы коркунуч келтирген токсин калдыктар, пестицидтер көмүлгөн. Бүгүнкү күндө ал жерге талапка ылайык жооп бербегенине байланыштуу башка жака көчүрүү же болбосо ошону утилизациялоо боюнча жаратылыш ресурстары, экология жана техникалык көзөмөл министрлиги тарабынан ушул боюнча иштер жүргүзүлүп жатат. Жайгашкан жери боюнча бул Кабарма Токой чарбасынын аймагында болгондуктан Кабарма Токой чарбасынын жоопкерчилигине өткөрүлүп берилген. Бүгүнкү күндө ошо Токой чарба тарабынан, ошо корукчулар тарабынан ошол жерде баягы ушундай мыйзамсыз казуулар же мыйзамсыз ошонун ичине кирүүгө көзөмөл алып турушат. Ошондой эле биздин мынакей экологиялык техникалык көзөмөл кызматыбыз бар. Ал жактан дагы ушул районун аймагында ошол жерде ошол мыйзамсыздыкка жол бербөө үчүн көзөмөл жүргүзүп келет. Кыргыз Республикасынын президенти койгон талабынын негизинде Кыргыз Республикасынын жаратылыш ресурстары, экология жана техникалык көзөмөл министрлиги ошол Ак Чабыр участкасындагы уулуу затты бир эле жок кылып койбостон, андан ары баягы окутуу элдерге түшүндүрүү иштерин жүргүзүү максатында атайын пландарды койгон. Бүгүнкү күнү ошол пландарды толугу менен аткардык. Ал пландарга кененирээк токтолсом, негизинен эле пилоттук аймакка кирген аймактар булар: Көк Арк, Кызыл Туу, Сузак, Акман, Кеңеш айыл өкмөттөрү, Базар Коргоо мэриясы, андан сырткары Мазар Булак, Орто Азия, Бостон, Сарда, Жаңы Дыйкан, Сузак, Таш Булак айылдары кирген бул аймактарга. Ага чейин эч кандай бир жерден эки жерге которулгунбуй. Анан урматтуу туугандар, бул пестицидтер, туруктуу органикалык улгагычтар бул улуттар аралык, же болбосо чек аралык тоскоолдуктары болбойт. Болгон мамилеси, алардын билим деңгээли, маалымат алуу булактарын аныктадык. Ошого жараша атайын эксперттер тарабынан материалдар даярдалды. Мисалга келтирсек, ошол сурамжылоого катышкан кишилердин 42% социалдык баракчалардын ролун баса белгилешкен. Ал эми YouTube платформасынан алынып калгандар 93%, андан сырткары видео материалдар түрүндө маалымат алынып караганда 85% түзгөн. Бул сурамжылоого жана жогоруда аталган аймактарда 154 киши катышты. Сурамжылоонун натыйжасында долбоор аркагында атайын Сак бол уу аттуу орус кыргыз тилиндеги буклеттер чыгарылды. Андан сырткары пестицидтер менен иштөөдө тобокелдиктер боюнча плакаттар чыгарылды эки тилде. Андан сырткары Сузактагы уулуу химикаттар көмүлгөн жерлердин учурдагы абалы кандай деген статья жарыяланды. Туруктуу органикалык булгагычтар аттуу видеоролик даярдалды. Андан кийинки иш чарабыз бул калктыкка биргеликте иш алып баруу максатында мамлекеттик органдардын өкүлдөрү менен жолугушуу уюштурдук. Бул жолугушууда ошол долбоор тууралуу маалымат жеткирдик. Негизинен эле биринчи биз жолугушуубузду Жалал Абад областтык башкармалыгынан баштап Базар Коргоон, Сузак райондук мамлекеттик администрациясында жана жогоруда аталган айыл өкмөттөрүндө жүргүздүк. Кыргыз Республикасынын жаратылыш ресурстары, экология жана техникалык көзөмөл министрлигинде, өзгөчө кырдаалдар министрлигинде, андан сырткары Сузак Базар Коргоон райондук билим берүү бөлүмдөрүндө болуп ушул маселелер боюнча талкуу жүргүздүк. Кийинки иш чарабыз болсо бул жергиликтүү тренерлер менен жолугуп окутуу өткөрдүк. Алардын окутканыбыздын негизги себеби жергиликтүү тургундар өз жерлерине барганда бүгүнкү күндөгү туруктуу органикалык булгагычтар жөнүндө пестицидтерди колдонуудагы коргонуучу каражаттар коопсуз пайдалануу боюнча алдыда кандай долбоорлор ишке ашат, бул боюнча калкка кеңири маалымат жеткирүү максатында атайын жыйын уюштурдук. Бул жыйынга айыл өкмөтүнүн тийиштүү адистери, ошондой эле айыл башчылары катышты. Жергиликтүү карапайым калк менен иш алып барган адистер катышты. Бүгүнкү күндө Сузак районундагы Ак Чабыр участкасында көмүлгөн уулуу химиялык көрүштөн
Негізінен долбордың башында ушол Араван Кызыл Киасемент заводторунда өрттөйбөйтүп изилдөөлөрүн жүргүзгөн да. Бирок жыйынтыгында бул айлана чөйрөгө анан адамдын ден соолугуна тийген таасиринде тобокелдик пайда болгондугуна байланыштуу буга Кыргыз Республикасы толугу менен баш тартты. Бүгүнкү күндө ошол семент заводторду жок кылууну тилдештирүү токтотулду. Бүгүнкү күндө ошол көмүлгөн аймакта кайра перезахоронение, кайра ачып, кайра көмүү пландалууда да. Себеби бул жер бүгүнкү күндө талапка жооп бербейт. Мисалы жөнөкөй эле мисал катары айтсак, мына өзүңүздөр көрүп атасыздар, эки бочка турат, бирөөсү жаңы, бирөөсү эски. Жаңы бочка акпайт, бирок мунун ичинде кооптуу заттар бар. Албетте бул бизге кооптуу. Бирок жаңы деле эски бочка бар, бул тешик агат. Бул да кооптуу. Биз бирок мына тешик бочканы биз контролдой албайбыз. Ал эми биз туура башкаруу менен бүтүн бочканы биз башкара алабыз. Бизге бул кооптуу болгону менен зыяны тийбейт. Ал эми бул жакта болсо зыян тийгизет. Көмүлгөн көрүштөн кооптуулукту жарат. Мына ошого байланыштуу биз ошол жерде жок кылуу боюнча долбоордо иш алып баратабыз. Бүгүнкү күнү бул Ак Чабыр жертилкесиндеги Суздагы көмүлгөн көрүштөн 2009 жылдары белгисиз жарандар менен атайын тракторлордун жардамында казып алуу иштерин жүргүзүшкөн. Анын жыйынтыгында 2010 жылы 32 баш кой ууланган. Ал койдун этин жеген жарандар 35 жаран ошо ооруканаларга кайрылып дарыланышкан. 35 адам ууланган. Ал эми 2013 жылы 130 кой ууланган ушул жерде эле. Ошол уулануулардан кийин ушул жерде тийиштүү адистер менен биргеликте ушул аймак тегеретип тосулуп атайын чекелер казылган. Койлордун уулангандын себеби ушул ачылып калгандан кийин жаандан топтолгон көлчүктөгү сууну ичип суунун айынан ууланып калышкан. Ал эми ошол ууланган койду өзүнүн жарандары келип союп элдерге этин тараткан. Ошол эт аркылуу жарандарыбыз ууланган. Мына ошондо гана ошол канча киши ууланганы тастыкталган. 2013 жылдан бери ушул жер кашалангандан бери эч кандай азыр казып алуу иштери жүргүзүлбөй жатыптыр. Бирок бул жер бүгүнкү күндө деле кооптуулукту жаратат. Бул ошол маселени чечүү үчүн бүгүнкү күндө ушул жерден башка жакка көчүрүп кетүү пландалат, же болбосо кайра эле казып алып туруп атайын бочкаларга салып көп мөөнөткө чейин коопсуз сактала турган даражада Кыргыз Республикасынын мыйзамдарында көргөзгөндөй талаптарга ылайык ушул жерге кайра көмүшү мүмкүн. Ушул эки маселе каралып жатат бүгүнкү күндө. Качан чечилип калат? Бүгүнкү күндө ошол долбоор алкагында июнь айынын орто ченинде ошол жолугушуу өтөт Бишкек шаарында. Ошол жолугушуудан кийин чечилет.